Айтып көрбөйсүңбү, ач көздү. Кабырга келгенде кабыр айтат экен, күн сайын айтат экен: «Эй, адам баласы, менин үстүмдө жакшынакай эле жүрсөң, менин үстүмдө жакшынакай жүр, кучагыма келгенде ошондой мамиле көрөсүң, кутурба», — дейт экен кабыр. «Мен караңгылыктын үйүмүн, караңгылыктын үйүмүн, курт кумурсканын үйүмүн, коркунучтуктун үйүмүн, жалгыздыктын үйүмүн». Төрт жарыясы бар кабырдын, төрт жарыясы бар. Угуп алайлы, жаттап алайлы, күн сайын эстейли, унутпайлы. Не дейт? «Мен караңгылыктын үйүмүн». Караңгылык. Азыр биз азыр мынакей эмне деп коет эле, безопасный город, азыр жарык город, баардыгы жарык болуп жашайлы. Мына жерде айтып атат: караңгылыктын үйү. Ким алып келет светти бияка? Сиз менен ким жатат? Жакшы көргөн аялыңыз жатпайт, эркелеткен балаңыз жатпайт, белинен чыккан атаңыз жатпайт сиз менен, бирөө дагы.